Негизин айткан жериңен тошныйсың. Сен өзү башкалардан мощныйсың, ар бир сабыңда сочныйсың деп менде да кошо берейин орусча. Но я тоже умею орусча, но не совпадает комузга. Айланайын кыргызым, кыргыздар кыргызчаң эле болушса, сен орусча төккүдөй көзүңө көрүнүп атабы, Золушка. Бул апаларымды карасаң, жан дүйнөсүң ыйманды тартып турат эмеспи, ырдап жатса балдары балкып турат эмеспи? Золушканын апалары, ой, ар качан артып турат эмеспиң, ой. Мен өзүм апалардын айткан себебин түшүндүрүп берейин. Апалар деген балдарын күтүп жүрөт турбайбы? Тарбиянын тазасын түзүп жүрөт турбайбы? Балдарың үчүн суукта үшүп жүрөт турбайбы? Ысыкта дагы аптаптан ысып жүрөт турбайбы? Канча арман күйүткө түтүп жүрөт турбайбы? Апаларым бар үчүн кичине жакшы сөздөн ырдайлы. Алтыным менин апалар эч качан. Ал эми таарынбасын аталар, аталары да кантип капа бар, анткени аталарды тырып өстүргөн абалкы биздин апалар. Аталар жашоо тилегиң, аталар жашоо тиреги, байкатпаса да сыртынан бала деп оор жүрөгү. Бакайдай, ой, аталар, силер деп дайым баркыңа жетип жүрөлү. Эми аяк жагына келгенде үйлөйүн, башка комузду созоюн бир аз добушту. Менин нарыным, бакытты таба көргүн, барысын бара көргөн, Азияны гүлзар кылып, ааламга ага бергин. Менин нарыным, бейишти жыттандыргын, ортону куттандыргын, ишенем, үмүт кылам, Лондонду суктандыргын. Алтын нарыным, жакшыга кадам болгун, жарышкан заман болгун, токтоюн болдуң эби, толук эл аман болгун, ай, кыргызым.